Салам. Азыр тура жуунуну үйрөтөм. Биринчи ирет жуунганда айымдар муздак эмес, ысык эмес, бөлмө температурасында суу менен жуунуш керек. Ысык суу терини тез картайтат, шалбыратып түшүрөт жана майлуу кылат. Муздак суу тескерисинче терини кургатып салат, майын жок кылып салат жана терини кулдуратып жана андай нымдуулугун жоготуп коет. Ошон үчүн бөлмө температурасындагы суу биринчи ирет. Экинчиден, биринчи жуунардын астында мен гидрофилканы алам. Көбүнчө азыр 3 этаптуу жуунуу деп абдан популярдуу болуп атат. Ошон үчүн биз өзүбүз дагы ушундай 3 этаптуу жуунууну разработка кылдык. Биринчи гидрофильный май. Бул майда көп чөптөрдүн кошулмалары бар. Бул жөн эле май эмес, бул атайын май. Буну ватный дискке аласыңар дагы аккуратно бетиңерди сүртөсүңөр. Мен көбүнчө ватный дискти олдоруп алам. Мына азыр бул май боюнча калды. Бул майды азыр суу менен жуебүз. Суу менен жууганда май эмульсия болуп калат. Ошол эмульсия беттеги макияжды агыш болуп жуулуп түштү. Экинчи этап бул биздин гель омывание. Менде профессиональный силерге кичирээк көлөмдөгү, көп кереги жок, буквально 1-2 мл. Анан колубуздан жакшы көбүртүп алабыз. Көрүнүп жакшы эле көбүрөт. Бирок бул жерде кооптуу эмес пафтар бар. Паф деген это поверхностно активные вещества, көбүрчү жана жуучу заттар. Бул майдын калдыктарын алып салат дагы жана моюнду дагы жуусак болот. Бул гель терини майлантып эле эмес, курамында өтө көп пайдалуу заттар бар, өзгөчө чөптүн кошулмалары бар. Терини тынчтантат, нымдалыштырат жана абдан жакшы тазалайт. Мына тазалады. Үчүнчү этап тоник. Тониктин да колдонуу өзүнүн эрежелери бар. Биздин тоник розадан жасалат. Розанын экстракты кызыл болбойт, натуралдуу экстракт мындай сары болот. Ошондуктан мен 3 диск менен колдоном тоник менен. Тоникти эртең менен колдонгондо тониктин функциясы бөлөк, кечинде колдонгондо тониктин функциясы бөлөк. Эртең менен тоник терини ойготот. Мисалы биз азыр кечки жуунууну кылып атабыз. Мондай жуунууну только кечинде кыласың. Кечинде мына биринчиден макияждын калдыктарын жана беттеги көрүнбөгөн масканын калдыгын тазалайт. Экинчиден кечинде терини нымдалыштырат, теринин калыбына келтирет. Кечке стресс болду да тери. Мына бир диск мынтебиз, колдорабыз. Экинчи диск. Жеде мен муну бөлүп коем, эконом вариант. Так, негизи дагы бир жолу сулап алсаңар болот. Мен эконом вариант кылам. Мен өзүм башынан эле косметиканы эконом деп колдоном. Кимдики териси майлуу болсо, мына Т-зонаны көрүңүз, Т окшоп турат. Мына ушул зонаны дагы бир сыйра сүртүп алабыз. Таза диск менен. Өзүнчө дискти мен шея, моюн жана декольтеге коем. Жалпысынан где-то 5 мл тоник кетет. Бетти сүртүп атканда назик кыймыл аракет менен сүртөбүз. Мындай эч качан катуу сүртпөйбүз, анткени терибиз чөйүлүп калат. Эми тониктин калдыктарын бетке аккуратно пальцевой душ кылып койсок болот.